Азыр адамдар менен адамдар достошпой калды. Адамдар менен адамдар достошот. Эмне үчүн? Бизнес үчүн. Эмне үчүн? Дүнүйө үчүн. Кичине достошуп 5-6 киши кошсо, бир компания куралы, бир фирма куралы деп туруп, баардыгы дүнүйө үчүн, отурган жериңде дүнүйө үчүн. Бирок Алла Таала үчүн достошкондор азайып кеткен сыяктуу. Бир туугандар, илгери ушундай болгонбо аталарыбыздын учурунда? Ал кезде азыркыдай бизнес, азыркыдай байым, азыркыдай деген нерсе жок болгон. Ал учурларда система бирдей, адамдар бирдей жашаган. Бирдей жашаган учурларда бири бири менен ушундай дос болот эле, бири бирин алыстан сагынып калат эле. Адамдар менен достошуу бул пайгамбарыбыздын асхаби каннужум менин сахабаларым жылдыздар сыяктуу, кимисине эргешип жашасаңар, кимисине ушунун кылган ишин мен да кылайын деп, кимисин туурап жашасаңар, силер кимисине да эргешсеңер, туура жолду табасыңар дейт. Пайгамбарыбыз адамдарга ушинтип гарантия берген, адамдарга кепилдик берген: ушулар жылдыздар сыяктуу, ушуну ээчип жашай бер, сен адашпайсың деп кепилдик берген инсандар. Ошенткен сахабалардын дагы сүннөтү ушу болгон. Сахабалар да бири бирин сагынышып калат эле. Эки сахаба кээ бир учурларда көчөдөн ушинтип чогуу басып келатып, астынан дарак жолугуп калса, бир сахаба дарактын ар жагынан өтүп, бирөө бери жагынан өтүп, дарактан өткөндөн кийин кайра кошулат эле дагы, бири бирине: «Эй, дарак ортобузду бөлгөндө кайра сени көрбөй каламбы деп корктум, сени сагынып кеттим», — дейт эле. Сахабалар ошентип жашаган үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аларды жылдыздар дейт эле. Урматтуу бир тууган, келгенибизде бизде дагы согуш убакыттарында, бир туугандар, ачарчылык убакытта биздин тагдырыбызга Кудайым мына токчулук замандарды коюп атат. Азыр эч ким ачка эмес, адамдар жөндөн жөн жалгандан ачкамын деп атат. Азыр кыймылдаса, адам үйүндө жатып албай, базарга барса эле, базарга барып, көчөгө чыгып, бир колуна тачки кармаса, 500 сом табат ушул учурларда. А бирок үйүндө өлүктөй болуп жаткан адам гана ачка калып атат, бир тууган. Азыркы учурларда ачкачылык жок. Илгери ачкачылык заманда дагы ушундай бир токоч нан менен, бир лепешка менен канча бир үй бүлө бирине бири бөлүп, бирине бири бөлүп, ошентип отуруп амандыкта калышкан. Бир туугандар, бул адамдар менен болгон сүйүүлөр ушундай бир орун өркүндөп өсүшү керек. Дайыма адамдар менен дос болгонго, аалымдар менен дос болгонго аракет кылалы, бир туугандар.